Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү! Бүгүн сиздерге мына ушул менин алдымда турган кыштардын же болбосо стройный материалдын өзгөчө түрү болгон пеноблокту обзор кылып берели. Тагыраагы баасын, кайсыл жерде чыгарылат, адресин тактап сиздерге айтып берели. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар, кызыктын баары бизде. Урматтуу көрөрмандар, бул гипсоблок баасы 130 сомдон даанасы тагыраагы. Ал эми оптом сиздер көбүрөөк баада, көбүрөөк суммадагы акчага ала турган болсоңуздар, 127 сомдон, тагыраагы 300 сомдон кемитип, арзандатып сатка коюп жаткан учур. Эгерде алуучулар сиздерге керек болсо, телефон номерлерине байланышасыздар. Бул адресин толук сиздерге айта кетейин. Каарман айылынын кире бериш жагында, оң жак тарабында жайгашкан гипсоблок чыгарчу жер. Бул жерде аябагандай көп даанада чыгарылып жаткан учур. Эгерде заказ берсеңиздер, тезирээк сиздердин заказыңыздарды кабыл алып, көп даанада ала турган болсоңуздар, арзан баада чыгарып, сиздердин заказыңыздарды даяр кылып беришет. Бул жак тараптан, Бишкек тараптан келатканда, мына Учкун мал базары, Каарман мал базарындагы биринчи светофордон кире беришинен сол жак тарабында мына ушундай жөө өтмөк жолдун жанында жайгашкан. Бул жерде кичинекей мындай участкада атайын ушул гипсоблок, пеноблокторду чыгарып, ушул жерде сатыкка койгон. Телефон номерлерин калтырып коебуз биз бул жака. Бул гипсоблоктор, пеноблокторду чыгарып жаткан агабыздын аты Шуңкар. Телефон номерлерин жазып таштап коебуз, байланышып ала бересиздер, урматтуу көрөрмандар. Урматтуу көрөрмандар, бул жерде азыр 1000 даана бар. Эгерде сиздер каалагандай пеноблокторду кааласаңыздар, биздин дарегибизге, телефон номерлерге кайрылыңыздар. Биз күнүнө болушунча аракет кылып, 200дөн 300, тагыраагы 500гө чейин чыгарып сатка койгонго аракет кылабыз. Телефон номерлерге байланышыңыздар, тезирээк алып калыңыздар. Стройкалык багыттагы ишиңиздерди оңой олтоң, тезирээк бүтүргөнгө аракет кылыңыздар. Бул кыскача айта кетсем, бул бир пеноблоктун ээндүүлүгү, бийиктүүлүгү жана ошондой эле узундуулугу 60, ал эми туурасы болсо 20, 30. Түшүндүңүздөр э? Салмактуулугу дагы анчайын оор эмес, анчайын деле мындай талкаланып кетпейт. Пышык нормада куюлган, калыптары дагы мыкты. Азыр көпчүлүгү пескоблоктун ордуна пеноблок, гипсоблоктун жакшы курамына өтүп алды. Андыктан сиздерге дал ушул пеноблокторду сунуштайбыз. Урматтуу көрөрмандар, өзүбүздүн өндүрүштү, өзүбүздүн өндүрүп чыгарып жаткан пеноблокторду, гипсоблокторду колдоңуздар дагы, алып иштетип көрүңүздөр. Дагы бир жолу ассалому алейкум, Тез Жарыя каналы болду. Сак саламатта туруңуздар. Урматтуу көрөрмандар, көпчүлүгү бул пеноблокту, гипсоблокту оңой олтоң эле талкаланып кетет же болбосо майдаланып кетет, бунун качествосы начар дегендер үчүн азыр биз кыскача атайын испытание кылып атабыз. Пеноблокту азыр жерге таштап көрөбүз, талканабы, талкаланбайбы, чогуу көрөбүз. Таштаңыз. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Эч нерсе болгон жок. Мына. Эч нерсе деле болгону аз гана курамындагы чекесине кырлары гана кетти, калганы мынакей жакшы. Көрдүңүздөрбү? Эгерде сиздер алсаңыздар, бул оңой олтоң сыңа бербей турган гипсоблок. Сиздерге испытание катары көрдүк азыр. Демек, заказ бериңиздер, чалып байланышып алыңыздар.